Саламатсыздарбы? Мен ушул жерде дагы бир сүйлөп кетпесем болбойт, сүйлөбөсөм жинди болуп калам менчи. Бүгүн Камчыбек Ташиевдин соту болду да. Эми айрым адамдар, эми силергечи, эми Кудай берди да, Кудай аябай берди да. Жана билгениң деле, билбегениң деле, тантыраганың деле, тантырабаганың деле жазып атасың да: «Ташиев камалсын». Эй, мындай Ташиевди каматканга мындай далил барбы? Мындай КПТ деген бар да, мынагы жүрөктө эрк бар, дух бар дегендей да. Алды камасын, камагыла эле, камагыла деп жазып аткандар, чык, могу КПТны мындай кылып туруп, видео камераны ачып туруп, чык, сүйлөп. Мына жерде мынаны жеди эле, анан кийин мынантип тоноп кетти эле деп, анан кийин каяктагы бир адамдардын сөзүнө ишенип алып эле «камагыла, камагыла». Э, кичине уялбайсыңарбы, эй? Э, уялбайсыңарбы деп эле айтам, эй. Ошол кишинин кадыры жокпу, эй? Канча деген Кыргызстанга жардам берди эле, салымы өттү эле. Эмне мынча күйдүрөсүңөр, эй, адамдычы, эй? Бириң о Казакстанга барып жамандап отурасың. Өлүп эле калгылачы деген адам жок да. Өлүп эле биз бири бирибизди сатып жүрүп өлүп кетебиз да, бири бирибизди көрө албай жүрүп өлүп кетебиз да. Жана бир кыргыз өсөм десе, миң кыргыз буттан тартат болуп атат да. Жөн эле отургулачы, эми сот чечет да. Ак болсо чыгат, неме болсо өзүнүн жазасын алат. Мен лично, ким эмне десе десин, мен Камчыбек Ташиевди колдойм, беш колдоп, 10 колдоп колдоймун. Мен билбейм, ал кишинин мээнетин мен аябай актаймын. Ал киши негизи эле те илгертен эле элге жардам берип, эл үчүн күйүп, эл үчүн ушундай жүгүрүп жүргөн киши да. Мен бир ар бир нерсесин көрүп алып эле кайра бир аңкылдап, камалсын деп сүйлөп чыкпаймын, эки жүздүүлүк кылбайм менчи. Эми жөн эле отура бербейсиңерби? Жөн эле бир жанагы өлгөндүн үстүнө көмгөн кылбай эле монтип эле чыгасың эле, чыгасың, э. Убагында жакшы иштер өттү эле го. Эмне мынча эки жүздүү болуп кетесиңер? Эмне мынча эки жүздүүсүңөр, эй? Мен жаман күйүп эле кеттим, эй, күйүп эле кеттим, эй. Алдыгы жазып атканда жаныңарда болсомчу, башыңарга салат элем да, айландырып салат элем, эй. Эй, тынч койгулачы ошол кишини, тынч койгулачы, тынч койгулачы. Эмне мынча жүрөгүмдү оорутасыңар, эй? Эй, ошончо жакшы иштер өттү го. Хотя бы ошол кичине жакшы иштер болгон үчүн да мындай кадырлап коеюкчу, э. Ошону жеп албайлыкчы ошол кишини дагы. Эртеге кокустан өлүп калсачы, мындай «ой, жакшы киши эле», эй, мынтип, эй, өлгөндөн кийин мактабай эле койгула, мактабай эле койгулачы. Сураныч, алдыгы тирүү көзүндө мактап алайыкчы, тирүү көзүндө кадырлап, сыйлап алайыкчы. Өлөйүн эле деп калыпсыңар, э. Мындай караганда, келаткан түрүн көрүп, шапайып, арыктап калган, өңү азыңкы аябайчы, көздөрү санаа баскан Ташиевди көрүп, мындайча айтканда, эртеңки күнү бүдөмүк, алды белгисиз, кандай болорун бир Кудай билет деп сан аркап турган көздөрүн карап отуруп, бир саамга боорум ооруп кетти менчи, мындай адам катары боорум ооруп кетти. Анан отуруп алып анализдедим дагы, анан баягы жасаган итчиликтери, кылмыштары, кабыл алган чечимдери, коомдук пикирге берген таасирлери, адамдарга, кыргыз элине болгон жасаган көптөгөн кылмыштары көз алдыма тартылды да. Ташиевден запкы көргөн адамдар, анан бирок баягы адам деген баары бир мындай кээде баягы Ташиев аябай манипулятор да. Анан жанагындай билип билбей, мындай билинип билинбей жалость ка давить этип калат да кээдечи, боорукерлик сезимиңе ойнойт.